Кыргыз Республикасынын спорттук техникалык коргонуу уюмунун Ноокат районундагы генерал-майор Ширикбай Султанов атындагы бириккен техникалык автомектеби ишмердүүлүгүн улантууда. Коргонуу спорттук техникалык уюму юридикалык жак коммерциялык эмес уюм болуп эсептелет. Кыргыз Республикасынын жарандарынын ыктыярдык массалык өзүн өзү башкаруучу коомдук мамлекеттик бирикмеси. Учурда аталган жайда медициналык алгачкы жардам көрсөтүү да окутулат. Только окуй тургандар келет. Биз центрден бир аз алыспыз. Ошол алыска карабастан, бизге келишке баардыгы аракет кылышат, себеби бизде дайым эшик ачык, мугалимдерибиз бош маалындагы адамдарга отдельно окутат, кечинде болсо кеч, иштен кийинки кеч, ушу бүт баардыгына. Биздин класстар боюнча айтсам, класстар баардыгы класстардан бар: класс по обучению устройству легковых автомобилей, грузовых, компьютерный класс, дагы мына жерде первая медицинская помощь класс отдельный, бүт жабдуулар менен камсыз болгон. Окуучулар келип, ыраазы болуп кетишет, себеби бүт көрсөтмөлөр ор жайында турат. Ноокат районундагы Султанов атындагы спорттук техникалык коргонуу уюму курсанттарга үч тилде эркин окутат. Автомектеп өз эрежелерине таянып, курсанттарды сабакка милдеттүү түрдө катышуусун талап кылат. Любой условия бар бизде, баардык класстарда правила дорожного движения класстары бар, анан медицинский помощь тики, устройство, анан кийин лабораторный занятия, тир, баардык условия бизде бар. Анан биз үч, беште категорияга окутабыз. Постоянно бизде сабак болуп турат. Көп башка автошколаларда окугандар келип туруп, көбүрөөк келип, бизге келип, кичине сабак алып кетишет праваны алгандан кийин. Постоянно бизде ошондой болот да, ошон үчүн довольны все. Анан кийин у нас очень дружный коллектив, баардыгы ошо айткан нерсени кылат. Начальник эмнени айткан болсо, ошону эме кылабыз. Первый медицинский помощь ке специально ошо медиктерди неме кылабыз, ошолор сабак берип турушат. Калгандары, значит, Халдар деген агайыбыз бар, ол мына класста, мен наркы класста. Анан кийин али правила дорожного движения и устройство легковых автомобилей деген классыбыз бар. Анан бул мына городок убуз бар, постоянно могу жерде үйрөтүп, неме кылып, сабактарды аракет кылабыз. Курсанттарга жеңилдиктер каралып, төлөмдүн 50%ын окуунун башында, калганын бөлүп төлөө жолдору каралган. 17 жаштамын. Бул жерге келишимдин себеби өтө сонун окуу экен. Бир акам алып келген мени. Негизичи, мынакта окуулар нормальный, машиналар бар экен, вождение кылып. 2,5 ай болду. Ганиев атындагы ОСТО окуу жайында автошколдо окуп жатам. Бул жерде агайлар тажрыйбалуу, билимдүү болгондуктан, бизге өтө жакшы жол эрежелерин үйрөтүп, бизди ушул айдоочулук күбөлүгүн алууга чоң жардам берүүдө. Биз аябай, бул жердин шарты аябай жакшы, баардык шарттары түзүлгөн, компьютер, ушул техникалык заманбап каражаттар менен даярдалган, баардыгы жакшы шарттары. Ноокат районундагы генерал-майор Шерикбай Султанов атындагы бириккен техникалык автомектебинин дареги Ноокат району, Кангелдиев көчөсү, 64-үйдө жайгашкан.